Сооротуучу Кудай. 12 январь. Бата бер, балдарыңа бата бер, жакындарыңа бата бер, өзүңө да бата бер. Сөздүн күчү бар деп азыр көп айтылып жүрөт. Чынында эле ошондой. Таңда туруп, жылмаюу менен айткан кутман таң, күнүң сонун болсун, баталуу болсун деген сөздөр жакыныбыздын көңүлүн көтөрүп, ал жакшыны күтүү менен күнүн баштайт. Жакшы сөздөрдүн өзгөртүүчү күчү бар. Жакшы сөздөр отургузулган көчөттү өстүрө алчу сууга окшош. Бата берүүчү жакшы сөздөр жердин астындагы үрөндү өстүрүп чыгара алган суудай болуп, адамдын ичиндеги катылып жаткан жөндөмдүүлүктөрүн ойгото алат. Ошол эле убакта жаман сөздөр отоо чөптөргө окшош. Алар өсөйүн, өнүгөйүн деген нерсени да басып өлтүрүп салат. Кудайдын сөзүндө бул жөнүндө мындай делет: өлүм менен өмүр тилдин бийлигинде. Бул аят бизге сөздөрүбүздүн талкалоочу, же жандандыруучу, жаралантуучу, же айыктыруучу күчү бар экендигин айтып жатат. Оозубуздан чыккан ар бир сөзүбүз пайгамбарчылык сыяктуу өз ишин аткарганы дароо жөнөйт. Ошондуктан менин бүгүнкү чакырыгым бата берели, жакшы сөздөрдү айталы, сөздөрүбүздү өзүнүн жакшы иштерин аткарганы жиберели.